Борбор Азиядагы эң чоң уран калдыгы Кыргызстандын Майлуу Суу аймагында жайгашкан. Бул жерде кансыз согуш жылдарында 22 жыл бою 2 гидрометаллургиялык завод иштеп, уран өндүргөн. Завод 1968 жылы жабылган. 23 калдык калган. Бул уран содержащий материалдардан. 13 отвал. Бар жогу ушул Майлуу Суу шаарынын сайдын жээктеринде жайлашып калган да. Суузда кичине көчкү жүрүп, жарака болуп, 1 метрче жарака бар уже. Түшүп кетсе, бул жерде 700 000 куб калдык бар. Сайга кетсе, сай менен агып, бар жогу Ферганский долинага заражение болушу мүмкүн. Борбор Азиядагы уран калдыктарынын коркунучу каралган Бишкектеги эл аралык конференцияга Атом энергетикасы боюнча эл аралык агенттик, Росатом ишканасы, Европа кайра куруу жана өнүктүрүү банкы жана бир нече мамлекет өкүлдөрү катышты. Бул жыйында уран калдыктарынын зыянын жоюу үчүн Европа биримдиги 16,5 миллион жана Норвегия 600 000 евро бөлгөнү белгилүү болду. Бирок адистер Борбор Азиядагы 7 аймакта, анын ичинде Кыргызстандагы 3 аймактагы уран калдыктарынын зыянын азайтуу, коркунучун жок кылуу үчүн дагы 70 миллион евро зарыл экенин айтууда. Кайсы аймакта канча радиация бар экени тууралуу так баа берилиши зарыл. Бүгүн жаңы фонд жөнүндө жана андагы каражат эмнеге колдонулат деген суроо болуп жатканда, биз Майлуу Сууда калдык сактоочу жайлар сайга жакын жайгашканын эске алышыбыз зарыл. Аларды көчүрүү керек. Керектүү каражатты чогултуу үчүн ноябрь айында Лондон шаарында донорлор менен атайын конференция өтмөкчү.